Салам, достор, кандайсыздар? Бир жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул сайтка акча салыш үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, веб, мынакей, BEP USDT, TRC20, BEP20 USDT, TRC20 USDT, Tron, BNB түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Бул сеть менен салганда көп биржалардан без комиссия акча которулат. Акча түшкөндөн кийин бир обновить этебиз. Обновить этип туруп, бул жака кирсек, мынакей, бизге, биз 8 доллар салдык, 8 долларлык вип ачылды. Эми бул жерди басабыз. Мынакей, эми ушудан түшкөн акчаны «Отзывать» деген жерди басып, акчаны чыгарабыз. Биринчи бул жерге пароль түзүп алабыз. Мына, достор, бул адрести алабыз. Мына, достор, 1 доллар 85 деп жаздык, бул жерге адрести койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми подтвержденияны басабыз. Акча успешно кетти. Эми акча түшкөнчө мен сиздерге вип тарифтер боюнча маалымат берейин. Бул жерде «Вип» деген бөлүмгө кирип карап чыксаңыздар. Мына, достор, мисалы үчүн, 0,45 түшөт экен. Бул жерде акча салбайсыздар, 45тен иштесеңиздер болот. Андан кийинки 8 доллар салсаңыздар, күнүнө 1 доллар 85 центтен иштейсиздер. Бул ошондо 3 ай иштеп берет экен. Андан кийинки 26 доллар турат экен, бул 6 доллар 18 цент иштейт экен. Андан кийинки 78 доллар турат, бул 21 доллардан иштейсиздер. Андан кийинки 185 доллар турат, бул 51 доллардан күнүнө иштейсиздер. Ар бири 3 айдан иштеп берет. Баардыгын карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен ушуну алганбыз, 1 доллар 85 центти чыгарууга койгонбуз. Азыр көрөбүз. Мына, достор, 15-04-2025 жылы 21ден 25 мүнөт өткөндө 1 доллар 85 цент чыгарууга койгон. Мына, биздин баланска келип түштү 1 доллар 85 цент. 2025 жыл 04-ай 15-и, 21ден 25 мүнөт өткөндө түштү. Биз да бул жактан 21ден 25 өткөндө чыгарганбыз, эч кандай комиссия алган жок. Ошол дагы бул жерде команда түзүп да иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан, анан экинчи линиядан акча түшүп турат. Ушундай. Эми айта кетчү нерсе, достор, бул жака акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайбыз. Риск бар, өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Ошол, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.